Радиосу кечээ бүгүн эртең программасы аркылуу өз уктурууларын улантат. Биздин студиябыздын бүгүнкү талкуубуздун мейманы саясатчы Эдил Байсалов. Эдил мырза, студиябызга кош келипсиз. Рахмат. Айтыңызчы, туулуп өскөн мекениңизден бир топ алыс, четте жүрдүңүз, анан чет жерде жашап турдуңуз. Бирок Кыргызстанга сиздин толук баягы көчүп келгендигиңизди көптөр билбесе эле, анткени баягы социалдык түйүндөр аркылуу гана байланышып жүрчү эле, анын ичинде мен дагы сизди Швейцарияда келе элек болсо керек, же келип кетип жүрсө керек деп ойлодум эле. Көрсө сиз 2010 жылдан бери эле ушул Кыргызстанда экенсиз да. Анан бул келишиңиз ушул Кыргызстанга баягы саясатка түп тамырынан бери аралашайын деген чечимден улам жаралдыбы, же мекенге болгон сүйүүңүз кайра эле болбой алып келдиби? Рахмат. Мен Кыргызстандамын. Мен чет өлкөгө кете турган киши болсом, мен дээ тигил 91-92 жылы эле, анан кийин мына мен 92 жылы биринчилерден болуп еще мектеп окуучусу катары биз ошондо Тургутозалдын чакыруусу боюнча Туркияга барып ошол Анадолу лицейсинде мен окуп келдим. Ошондо деле калып калган жокмун, кайтып келип мына биздин Нарын шаардагы Шарыстагы 7-чи мектепте алтын медаль менен аяктап, андан кийин анан Америкага да бир жылга барып окуп келдим. Мен көптөгөн ошондо чогуу барган балдар ошол жерде калып калышты. Ошол биз 15-16-17 жашта. Жок, мен кайтып келдим. Кайтып келип анан биякта дагы окуп, анан ошондо кадр 21 века деген Аскар Акаевичтин бир программасы бар болчу. Ошондон биринчилерден болуп дагы мен стипендия алганым чын. Бирок мен барбай койгом. Мына ишенесиңерби, ишенбейсиңерби, ишенбесеңер Улуттук банктын ошол кездеги төрагасы Марат Абдразакович Султановтан сурасаңар, ошол киши да айтып берет, өтө көп кишилер таң калган. Ошондо аябай ошол жерге умтулуп, ошончо баардыгы кетип атканда мен айттым, мен үчүн ушул Кыргызстанда эгемендүүлүктүн биринчи жылдары, мына демократия деп атабыз, базар экономикасы деп атабыз, баардык ушул баардыгы жаңы кирип атканда мен оюмча дедим, эң кызыктуу окуялар дагы, процесстер, тарыхый, жашоо, социалдык, маданий бүт жактан ушул өзгөрүүлөрдүн баардыгы азыркы учурда ушул планетанын жүзү боюнча ушул Кыргызстанда болуп атат. Анан мен ушуну көрүшүм керек, өз көзүм менен көрүп, өзүм ушул жерге болуп катышкым келет деп мен университетке барбай койгом. Анда патриот дагы, жаштык жигериңиз да күчтүү болсо керек. Билесизби, мен көптөгөн эми балким барып келишим керек болчу. Мисалычы, иногда мен эми өкүнбөйм. Бирок эми баягы кандайдыр бир бойго жетип, мындай жашка жетип калганда мындай артты карайт экенсиң да, анан ошондо туура кылдымбы, туура эмес кылдымбы дейм. Бирок ошол, значит, менин өмүрүм, мен жашоом ошол менен кызык. Өзүң чечесиң, качан чыгасың, качан турасың дегендей. Анан ошондо мен ошол кездеги Кыргыз улуттук университети Кыргыз Америка факультети деп аталчу, азыр болсо мына Орто Азиядагы Америка университети. Мына ошол жерде окуган менин группалаштарым, мен анан биз карап көрсөк, биз ошол жерде мына кайсы бир канча бир группалаштардан мен где-то ошол баарыбыз 17-18 жашта. А мен барбай койдум. Башка канча далай бир программа, стипендиялар толтура болчу, мен барган жокмун. Мен ушул жерде да калам, ушул жерде окуумду бүтөм деп жүрүп, анан карап көрсөм, мен ошол 27-28 жаштарында жанагы коалицияда да иштеп калдым. Ага чейин бир жеке менчик бизнестерде, чет өлкөлүк инвесторлорда мен далай эле көп нерселерди, көп жашоону жашадым десем да болот да. Анан коалицияда да иштеп калдым жанагы бейөкмөт уюмдарда. Ошону да кызык мага асылганда, бул ошол НПОдо иштеп, бейөкмөт уюмдарда иштеп, ошол чет өлкөгө кетет экен, же качып кетет экен, же дагы биремке деп айтылчу да, мен айттым, ойлонайындар, ой, чет өлкө менден калган, мен барбайго, мен ушул жерде тырышып жүрүп, же болбосо жеке менчик бизнесте миңдеген долларлар, анда ал кезде квартира мына 3-4 эле миң доллар болчу. Жок, мен ошол бейөкмөт уюмдарда чоң бизнесте иштебей, наоборот, ошол бейөкмөт уюмдарда иштеп, ошол жакта карап турсам, бул суроону берип калдыңыз. Кызык да, баардык биздин группалаш курсташтардан Бишкекте мен Эдил Байсалов, Ира Тен деген Корея кыз, анан Вика Бадюкова деген орус эле кыз калыптыр. Азыркы учурда мен мына Вика Бадюкова жүрөт, биякта жашап атат. Ира Тен дагы мына көчүп кетти Болгарияга.
Понимаете, бардыгы кеткен. Азыр менин группалаштарым мына Пекинде Мерседестин, Германиянын Мерседестин жетектеген биздин кыргыз кыздар. Бирөөсү Австралияда улуттук банктын заводделы. Бирөөсү Американын эң элитарный, биз Гарвардды билебиз, аякта Уильямс Колледж деген өттү эң мындай мамлекеттердин ошакта зав кафедра американской литературы биздин Бактыбол деген жигит менен жакшы досум. Ушун дүйнөлүк банкта Deutsche Bank, Dresden Bank, Goldman Sachs бүт жерде биздин балдар иштейт да. Анан мен сизди ошондой азыр ошол группалаштарыңызды, ошол досоруңуздун жасаган карьерасын көрүп туруп өкүнүч сезим пайда болбобу? Жок, менде өкүнүч сезим жок, бирок кээ бир учурларда мен ошондо, мен мисалы эми бирөөлөр билбей, анан мен, конечно, мага катуу тиет, как будто мен баягыдай ошолорчо билимдүү болбогондугумдан ушул жерде калып калды, баягы кыйындар кетти, акылдуулар ошол жака жетишти, а мен как будто ошол акылым жетпей, же болбосо тамга тааныбай, анан ошого жетишпей калды деп бирөөлөр ушундай салыштырат экен да. Бирок жок, мен үчүн андай болгон эмес. Мен ушул жашоомду, мен мисалы конечно, мен мынтип карап чыгам, анан туура кылдымбы, туура эмес кылдымбы. Мен бир эле нерсеге жакында өкүнүп баштадым, анткени мына мен Гарвардка өткөм 2009-жылы. Анан ошол жака окууга кетмекмин. Анан как раз ошондо 2010-жылы ошол жыл окуум башталмак. Мына бүгүн 8-апрелби? Ооба. Бүгүн 9-апрель. Мына 9-апрель таң атпай мен 2010-жылы конгом. 7-апрелде мен жанагы билеттерди алып үлгүрбөй калып, 8-апрелде биз эртең менен мына Куан Кадыров деген дагы саясатчы бар болчу, ошол Швецияда. Ошол киши азыр абакта отурат, угуп атса мен салам айтам. Анан ошол киши менен биз учуп келип Стокгольмдон Москвага 8-апрелде. Мен 8-апрелде ошол аэропортто болуп, анан 8-апрелде кечинде Аэрофлоттун рейси бар эмеспи, ошол менен биз түшүп, ошондо Жантөрө Сатыбалдиев Бакудан учуп келип, кайра алда келип атып, анан ошол үчөөбүз чогуу учуп келгенбиз. 9-апрель эртең менен биз ошол жакта конгонбуз да, Кыргызстанга. Анан мен кирер замат эле мен Роза Исаковна менен баягы учурашып барып, анын ата эне менен учурашып, анан ошол Роза Исаковна барганда эле ал мага мындай жаман көзү менен караган эсимде да. Сен келдиңби? Кетип атасыңбы окууга деп койду. Мен дагы мындай окуум деле оюма келбептир ага чейин, анткени мен тигил биринчи мекениме кайтып келгениме сүйүндүм, ата эне менен көрүшкөнүмө сүйүндүм. Анан мына бул жерде болуткан, анан ушундай катуу бир сөз менен айтты. Мен айттым, анан мен барган жокмун. Мен ошондо окууга барбай калганыңызга эмне азыр өкүнөт экенсиз? Эми ошого кичине баягы, потому что мен дагы ушул азыр мындай кыз, өзүмдүн кызым дагы уже чоңоюп, уже 11-12 жашка жетип калды. Ал дагы сүйлөп, анан бирөөлөр да жөн айтып калат да, мына баланча университетте окуйт экен, баланчага бүтүп келди деп. Мен айттым, мен деле өткөм десем, анан ошондо өткөнүң эмне, бүткөн жоксуң да деген сөз да. Эдил мырза, мисалы сиз азыр ошол 2010-жылдан кийин министрдин орун басары дагы болуп иштедиңиз да. Мүмкүн оройраак болсо кечирип коюңуз, бирок сиздин мамлекеттик кызматта тажрыйбаңыз аздык кылды көрүнөт. Анан азыр болсо сизде ушул келечек карьераңызды андан ары улантайын деген ой жашагандай таасир калтырышы мүмкүнбү? Мисалы премьер болгуңуз келет чыгар, мүмкүн келечекте президент болгуңуз келет чыгар. Биринчиден, мен өзүмдүн тажрыйбамды аз деп эсептебейм. Мен башкалар менен салыштырмалуу, мына мен айтып атпам го, керек болсо мен өзүмдүн, биздин мамлекетибиз мына быйыл 27-ге толобу, мен 13 жашка менин мамлекетимден мен улуураакмын. Менин мына Кыргыз Республикасы, конечно, түбөлүк биздин байыркы мамлекетибиз, бирок Кыргыз Республикасы менден 13 жаш кичирөөк. Мамлекеттик кызматта. Бирок ошону айтып атам, ошон үчүн менин мына мен бир жака кетип калып, мен аралаштым. Бүт бардыгын тетиги легендардуу парламенттен баштап, мына ар бир мамлекеттик процесске өзүмдүн пикиримди айтып, өзүмдүн салымымды кошуп, көчөдө болобу, кагаздын бетинде болобу, мунун бардыгы менин мына жүрөгүмдөн дагы, мээмден дагы, ушул колумдан дагы өттү.
Мен мисалы кызматта иштесеңиз дагы позицияңызды билдирип турдуңуз. Кызматта билесиз бе, мага ушундай бир сөздөрдү айтып калганда мен айтчумун. Мен ушул сөздү да кайра айталам. Туура. Мен уурдаганды билбейм. Ошол мамлекеттик кызматта отуруп алып, кантип уурдап, кантип катып, кантип калп айтып, күндүзү ким менен жолугуп, кечинде ким менен бөлүшкөндү ошону билбейм. Анан көп кишилер мени ошон үчүн байкуштай көрөт. А бул эмне билмей келе, жөн эле кыйкырып жүрөт дейт. Бирок мамлекеттик кызматты мына мен бардым. Сиз азыр барыңыз социалдык өнүгүү министрлигине простой штаттар менен, заводдел, начальник управлениялар менен сүйлөшүп көрүңүз. Мен өзүм өзүмдү мактабагандай болбойн. Мен бир жума, бир ай карадым. Потому что барып эле сразу эле болбойсуңар, үйрөнүш керек, көрүш керек, кандай жумуштар аткарылат. Потом мен суроолорду берип баштаганда, талаптарды коюп баштаганда, анан мен ошол жерден кетип баратканда кандай сөздөр айтылганы, ошол жердеги сотрудниктер, кызматкерлер же болбосо мына райондук бөлүмдөрдүн жетекчилери дагы и кызматкерлери айтып берсин. Эч качан мага жанагыл сөздү жуктура албайсыңар. Мамлекеттик тажрыйба боюнча мамлекеттик ушундай кызматтын эрежелерин кагаз, тамга бардыгына силер Эдилбай Салатты кемсинтпегиле. Эч качан жукпайт мындай сөз. Бул кемсинтүү эмес, бул тактоо үчүн берилген суроо. Эдил мырза, анда айтыңызчы, сизди чоң саясатка ким алып келди? Башында КСДПнын курамындан көрчү элек, кийинчерээк сиз өзүңүзчө Айкөл эл деген партияны түптөп кеттиңиз. Анан бул жерде ушул сиздин саясатка аралашышыңызга КСДПнын орду ролу канчалык болду? КСДП партиясына чейин мен уже албетте мындай уже биринчиден өзүм эми студенттик кездерибизди айтпай эле коелук, бирок негизгиси ошол мына 2005-жылдан баштап 2005-жылга чейин жанагы бөөкмөт уюмдардын ошол эле демократия жана жарандык коом үчүн коалициясында, бирок андын сырткары дагы биз өптө чоң бир иштерди аткардык. Мен эсимде, бул бир дагы партия, бир дагы депутат сүйлөбөй даже керек болсо өчүп калган учурда биз ошондо демократиянын отун жанагындай шамды өчүрбөй биз кармап турдук десем болот. Ошондо биз мактанбасак эми азыр эскерүү иретинде уруксат этиңиздер. Анан ошондуктан мен бул мага негиз берет, биз өзүбүз өзүбүздүн жанагы эмебизди кесип, мени бирөө бир байке же атам же апам бирөө мени ээрчитип келген эмес. Тескерисинче КСДПга кантип келдиңиз? Тескерисинче КСДПга мага биз ошол 2005 болду, 2006 болду, как раз мына апрель биз үчүн өтө маанилүү, анткени ошол биз мисалы ошол Бакиевди биринчи сын менен биз чыктык. Биз, мен чыктым. Мына уюшулган кылмыштуулук боюнча жанагы ар кандай бандиттерди саясатка аралаштырып, ошолор аркылуу бизди жанагындай кандайдыр бир коркутуу аракеттери боюнча, же болбосо өзүнүн конституциялык реформаларга барбоо боюнча, анан ошол апрель айында 2006-жылы биз ошол митингдерди уюштуруп, анан дагы анан ошол менен 2006-жылы ноябрда уланып, анан эмки жылы ошол жерде ошол Феликс Кулактар уланып атканда биз ошол Феликс Кулактарга макул болбой мына мен, Атамбаев, Отунбаева, Доромбек Садырбаев, Азимбек Бекназаров, Өмүрбек Бабановдор болуп өзүнчө болуп калдык да баягы оппозициядагы топтон. Анан булар болсо баягы бир радикалдуу болобуз, бир күндө мына 9 апрелде алмаштырабыз деди эле 2007-жылы Бириккен фронт болуп. Биз ошолорго мындай каршылык көрсөтүп, биз аларга барган жокпуз. Биз айттык, эмне болсо дагы биз үчүн тынчтык. Азыркы учурда билесиздер, ошондо элибиз канчалык ушундай ынтымагыбызга өтө чоң коркунуч келтирген. Биз ошондо көрүп, ошондо биз айтканбыз: жок, ушул Бакиевдерди кетиребиз деп атып, жок, убакыт керек, эл да бышып, эл да бардык элибиз көрүшү керек. Биз көрүп аткан нерсени биз бир жыл чыдайбыз, эки жыл чыдайбыз, бирок элдин бардыгы түшүнгөндө гана анан ошондо жанагы шиши жарылат. Эрте кылып койсок элдин көбүнчөсү бизди колдобой коюшу мүмкүн деп биз бер жакта болгондо, анан ошондон кийин мени Алмазбек Шаршанович өзү чакырып, ошондо
Өзү чакырып, ошондо ошого уруксат, ошого азыр мына ар кандай сөздөрдү айтып жүрөт. Жок, мен Алмаш Аршановичке биремкесин суранып, андан биремке сурап, партиянын курамына сизди алышы чакырып, өзү мени чакырып, өзү чакырбай турмакпы, мага ошол жоопкерчилигин берип, ошол кабинетин бошотуп берип, ошол жерге отур. Анткени ал ал кезде дагы өкмөт жетекчиси болуп калбадыбы? Так что ошондой болгон. Ошондой болгон. Ал кезде дагы ойлоп көрсөңүз, мен ошондо 2007-жылы мына 30 жашта. 30 жаштагы жигитти чакырып, значит, ошол киши мени чакырган. А бирок анда дагы эми как-то ошо менен мени колдо, ошо колдоп бер, ошо КСДПны башкарып бер, жетектеп бер деп атып, мына мен азыр КСДПнын көп катардагы например мүчөлөрүн жакшы тааныйм. Көптөгөн ошол катарында жүрүп, Атамбаевдин жакын санаалаштарынын бири болуп дегеним баягы сизге ишеним артып жүрүп эле анан экөөңүздөрдүн ортосуңуздардагы мындай тирешүү эмнеден улам башталып кетти? Сизден кетти ми? Ал киши сизге ишеним көрсөтпөй калдыбы? Биринчиден бул тирешүү деп айтууга болбойт. Ал кишинин улуу жолу дагы, жашы дагы улуу. Аны мен канча сындасам дагы эми мен менен тиреше тургандай деле эмес. Ошон үчүн бирөө бирде бирөө ким ойлоп калбасын, ал албетте жашынан деле мындай 2 эсе менден керек болсо улуураак. Кеп башка жерде. Мен ал жерде да жакын иштешип калдым, жакшы бардыгы болчу. Бирок бул кишинин мүнөзү, мүнөзү, характери жанында акылдууларды жактырбайт. Мен ошону түшүндүм. Эмне үчүн жанында только шопурлары, жан сакчылары, же болбосо мындай бир атайын өзүн мындай бир дурачок кылгандар эле мындай эметсет, а так калгандарын мындай только анын сөзү, только ал эле ак, ал эле айткандыкы чын, калгандардын бирөөсүн дагы жактырбачу. Анан эми орто жерде да бир канча эмелер болуп калды, бирок мен мисалы 2009-жылы шайлоо болгондо, президенттик шайлоого ошол аз калганда, биякта мындай талапкерлер тандалып атканда, мен мисалы Алмаш Аршанович Атамбаевдин талапкерлигин колдогон эмесмин. Мен айттым, ушул талапкерди биз же Өмүрбек Чиркешевич Текебаевди, же Бакыт Бешимовичти, Бешимовду, Жолчубекович, же болбосо бул Исмаил Исакович Исаковду, ушул үчөөнүн бирөөсүн тандап ошондон чыгаралык дагы Алмазбек Шаршенович менен колдогон эмесмин. И 2010-жылда дагы мен ошол Роза Исаковнанын жанында иштеп жүрүп, Роза Исаковна толук кандуу өзүнүн төрайымдыгын алып бара алган жок, алып барбай койду. Ошол жерде бардыгын уже даже 1.5 жыл калгандай еще пока бийликти өткөрөлөт, бирок ошондой эле ошол Атамбаевдин сөзүн экиге кылбай ошондой ошол кишиге иштеп жүрдү. Мен Роза Исаковнага айттым, сиз ушул кишиге билбейсизби? Билет. Азыр бардыгы чыгып атпайбы мындай как будто таң калгансып, ушундай белең, ушундай белең деп таң калат. Жок, биз Роза Исаковна өтө акылдуу, өтө жанагы дипломат, не то что дипломат, бирок баягы билет адам, кыраакы киши. Ал ошол мүнөзүн дагы, табиятын дагы, түбүн дагы бардыгын ошондо билчү. Мен ошондо 1-2-3 жолу биз Роза Исаковна менен мындай сүйлөшүүлөр болду. Мен айттым, Роза Исаковна, бул эң чоң кылмышка сиз барасыз. Алмаш Аршанович Атамбаевка бийликти өткөзүп берип, ушундай тарелкага куюп деп сунуп берсеңиз, кыргыз эли сизди эч качан кечирбейт деп айткам. Мына кимдики чын болуп чыкты. Анан азыр болсо таң калгандай эле ушундай белең дегенде, мен керек болсо мен түшүнбөйм ошондой театргачы. Эдил мырза, мына акыркы күндөрү бир дагы эле коомчулукта резонанс жаратканы, сиз Ашанын 11 досу деп аталган видео иликтөөнү жарыяладыңыз да. Анан суроо жаралат, бул маалыматты сиз кайдан топтодуңуз, сизге мындай маалыматтар кайдан келет да? Баягы сиз айтып атасыз, мен интернеттен алып атам депчи. Суроо жаралбай койбойт экен. Буларды мурда тактап айтканда, ал кызматтан кетеликте эмне үчүн көтөргөн жоксуз? Биринчиден жанагыл Субихи Пархати деген жаш жигит боюнча, ал как раз кызматтан кийин
27 октябрьда өзінің форум фирмасын ошондо каттоодон өткөзүп атат. Так что ал мына жакында болгон маселе. А кимде ким мага эч качан бирөөңөр да эчтеке дей албайсыңар. Мен Аскар Акаевич Акаевти ал такта отурганда мен айтчумун. Жок, мен азыр Курманбек, во-первых, и Курманбек Бакиевке да азыр кыйын чыккандар көп задним числом. Мен Бакиев бийликте отурганда жаныш жанышы дагы, Максими дагы, Мараты дагы бардыгына бетинде когда бийликте отурганда айт. И Атамбаевка дагы. Мен былтыркысын эле айтайын. Мына түрк баягыл бир канча 35 миллион долларга саткан деп чыкпады беле жанагы 100 миллиард түрк лирасына электромет деген акцияларды. Мен ошону 27 000 доллар деп билдир тастыктап бербедимби как раз ошол мына март-апрель айларында атайын Түркияга да барып бүт документтерин алып келип берди. Муну өзүңүз жеке каражат коротуп иликтөө жүргүздүңүз. Өзүмдүн жеке каражаты эми Кудайга шүгүр. Ай, бул албетте бир 90-чу жылдардын башында бул өтө чоң болчу. Эми азыр биз чыгып эле айлана биздин Кыргызда айылдан чыгып алып эле Камчаткага жетип атпайбы? Эмне үчүн мен жогорку билимдүү ушунча досторум бар, эмнеге мен Стамбулга жете албайм айланайындар ай? Ошону дагы мага кызыкты. Булар значит мына өзүнүн бир жеке самолет менен ары бери чапкылайт экен, биз болсо мына Стамбулга жете албайт экенбиз. Ай, билети 100 доллар. Мен Анкарада тиги гостиницада жаттым, мына счёттөрдү көрсөтөм силерге. 10 долларга жаттым. Мындай иликтүүнү, мындай жасоонун зарылчылыгы сиз үчүн эмне деле? Чындык. Чындык, акыйкаттык. Анткени бардыгыбыз эле ошондой да. Мына келип алып эле мен дайыма ушундай эбегейсиз долларовый мультимиллионер болчумун. Так что мунун бардыгы силер таң калбагыла, мен дайыма ушунчалык бай жашачумун деген. Бирок ошол кагаздарыңызды эми азыр коопсуздук кызматы деле бийликтин көзүн карап жүрсө, азыр коомчулук ушинтип эксперттер баа берип атпайбы? Сиз расмий баракты сунуп көрдүңүз бу улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматына. Мына мурунку президенттин аракети ушундай болгон. Жок, мурунку президенттин деп айтты, азыр эле азыр мурунку болгонуна бул 5 минут болду. Ошол учурунда мамкул сиз бийликте тургандагы ошол учурунда дагы мен жалпы коомчулукка кайрылдым. Ана мен сизге бир сөздү айтайын ба? Мен сизге бир сөздү айтайын. Бул Алмаз Шаршеновичтин эки чоң жетишкендиги бар. Мен ал кишиге мен канча сын айтам, бирок мен калыс, калыс болушубуз керек. Калысты ак да ак, караны кара деп бардыгы эле бир эле бир бет менен каралганда болбойт. Алмаз Шаршенович өтө сложный, уникальный киши. Анан кийин Алмаз Шаршенович эки нерсени туура кылды да. Бул киши биринчиден сөзүнө туруп, значит, президенттен кетти. Бул үчүн биз, менин оюмча, биз бул киши көп жашасын, көп еще дагы көп эрмектешебиз. Жалпы кыргыз эли үчүн бул чоң трагедиявы, комедиявы, ишылса Шекспир менен Манас менен эле барабар Саяктай керек да ушунун бардыгын айтып берүүгө. Чоң бир эпос болчудай болду да. Бул бир кеткени. А экинчиден болсо бул киши мурунку коррупционерлерди жазалайм деп атып дагы бир өтө чоң бир кызмат кылып берди кыргыз элибизге. Кылмыш жаза кодексинде коррупция деген беренени срок давностьтарын алып салды, чийип салды. То есть любой коррупционер канча жыл өткөнүнө карабай кылмыш 40 жыл өтсүн карала берет. Анын баардыгы карала. Так что ал жерде шашылыш жок. Мен сизге ошону айтып коеюн. А бирок бүт документтер дагы бар. Бирок мен көбүнчөсү билесизби, мен бирөөнү дагы азыркы учурда вот бирөөгө да каалабайм, мына камакка алынсын, ошол түрмөгө жат да бир эмкөрөк. Анткени биз ага чейин биринчиден биз акыйкаттуу бир адилеттүү сот системасын курушубуз керек. Болбосо азыркы учурда ушунчалык оңой, ушунчалык ушул биздин мамлекетте адам укуктары, мыйзамдуулук, ушул акыйкатсыздык болуп атат да, ушунчалык жөн эле кетип атышат ушундай кесилипчи. Ошон үчүн айырма деле болбой калды. Ким азыр түрмөдө, ким азыр түрмөдүн сыртында, орусча айтканда вот не зарекайся болуп калды да. Кандай ойлойсуз, эмне үчүн сиздин ушул пикирлериңизге, мындай иликтөөлөрүңүзгө Атамбаев мырза жооп берген жок? Же болбосо сиз сот аркылуу эгер актыгын далилдесин деп атсаңыз дагы реакция кылганы жок да. Мына акыркы жолу ошо КСДПнын курултайында сиз жөнүндө айткан сөзүн дагы уксаңыз керек. Жок, аны мен эле гана эмес, элдин баардыгы эле угуп атат. Мына күзүндө дагы
Эми мен үчүн керек болсо мага окшогон бир жаш саясатчы же жалпы эле ушундай активист катары мен жок бул сөзүңүзгө эмнеге реакция кылбай жатат? Жок, анткени значит чын болуп чыгып атат да. Кандай деген ойдосуз? Мисалы мен Субихи Пархатини издеп таап, сиз айтып атасыз мына сен каяктан бул маалыматты алып атасың деп. Мен айтып коёюн, бул маалымат мына мен айтып атам го, силерде эле каспайсыңарбы? Менде болгон компьютер, менде болгон Google силерде деле бар. Мен анан мен деле буну баягыдай мен буну кагыздым, ой, бир жактан уурдап чыктым же сатып алдым же бир жактан бир атайын кызматтар берди десем деле болот эле, бирок жок. Мен ошол бүт жазган маселелердин бардыгын дайыма шилтеме кылып, анан өзүңөр көрүп турасыңар. Бул бардыгы публичный доступ информация да? Бардыгы ошол маалымат расмий түрдө далилденип атат. Расмий түрдө жанагы эле Субихи Пархати жөнүндө тиги сатылганы боюнча бүт прессада бардыгы бар, база данныктарда бар. И анан ошондуктан бул маалымат бардыгы бар, анан бирок албетте бул ал кишинин мүнөзүн баягыдай билип, ушул соттор азыр бизге баягы мына силердин коллегаларыңыз Заноза же болбосо жанагы эле Чолпон Жакупова болбогон сөздөргө Нарын Идинович айып Нарын айып Нарын Идинович ошолордун баардыгына кандай деген 50 миллион деп сомдоп салып салган, мен деле корком. Бирок сиз өмүрүңүз үчүн жеке баягы коопсуздугуңуз үчүн корккон учурлар болдубу же коркутуп үркүтүүлөргө кабылдыңызбы? Болот, бирок менин оюмча мен бул кинону бир канча жолу көргөм да. Мен бул бирөөлөр үчүн бул жаңылык болсо мага бул где-то бир 4-серия. Мындай кино Атамбаев менен эле болгонбу же башка учурларда иликтөөлөрдө билимсер бийликтегилер жанагылар баардыгы мындай болот да, бирок мен билем да бунун баардыгы эмне менен бүтөрүнө. Так что менин оюмча бул мени эч качан ал сотко бере элек, анткени мен айткан сөздөрдүн баардыгы документально материально бүт барынын далили дагы баардыгы колумда. Ошон үчүн мени бербейт. А бирок еще дагы билесизби эмне үчүн бербейт? Анткени бере турган болсо ал киши билет. Мен үстүртөн эле казып атам да, потому что эми казып жүрсөң элдин баардыгы ал эл ошол эле 10 мүнөт эле керек алга, 5 эле мүнөт. Бирок мен билем да, аякта мындай казсаңыз 50 мүнөттүк кино чыгат. Понимаете, мен үстүртө эле кетип атам. Поэтому ал аны тийгиси да келбейт. Побыстрее элдер баягыдай алаксып унутуп калсын деп айтат да. Эдил мырза, сизди айрым оппоненттериңиз Эдил Байсалов манипуляция кылганды абдан жакшы өздөштүргөн деп айтып коюшат экен да. Бирок менимче бул психологияны мыкты билгендигиңизден деле кабар берсе керек. Менимче манипуляция жаман эмес сөз го. Мен ушунчалык эле жанагындай манипуляция кылсам мен азыр көчөдө жүрөт белем. Же бир президент менен экинчи президент менен үчүнчү президент менен анан азыр мен эмне жыргаганымдан жүрөмбү? Айтыңыздарчы, это что такое прям денежное дело да, или ушунчалык это, что мен ошончо мамлекеттик кызматтан чанып же ошол жанагы сиз айткандай коопсуздугума ошол бир тобокелге салып калгандарым элге жаман көрүнүп жанагына манипуляция деген сөздөрдү угуп да, вы что думаете, бул эмне май талкандуу жумуш дейсиз? Ошон үчүн биздин элибиз айтат экен да, бул бир жактан акча алат, бирөө бир эмге боголдойт буну депчи. Ушуну да сурайын деп аттым эле. Дегеним азыр эч бир кызматта иштебесеңиз каражатты кайдан аласыз, же баягы бизнесиңиз барбы, же гранттар менен жашайсызбы? Мен гранттар менен мына 2005-жыл болду. Ошондон кийин бир канча ай биз ошол грантта болуп мен коалицияда иштедим. Андан бери мен бир тыйын бир жерден бир чет өлкөдөн ала элекмин. И алган жокмун. Мен канча кыйналсам дагы, канча болбосом дагы, мен ушунчалык мага катуу тийди ошол 2005-жылы сөздөрчү. Анткени атайын биякта чет өлкөлүк грант чегиштер деп айтышчу эмес. Ай, элдин баардыгы бир канча квартиралуу болду. Бир канча дүйнө жүзүн кыдырып балдарын чоңойтуп ушуну бирөөсүнө да айтылбайт ошол сөз. Мага жабышты да ошол сөз. Мен ушунчалык ошондон тойдум, мен ошого вообще барган жокмун. Экинчиден болсо мен тектүү жерден келемин. Биздин туугандарыбыз бар, жердештерибиз бар, жалпы кыргыз эли бар, каралаш аталар бар. Мен жалгыз эмесмин. Мен элдин жүгүн, элдин таламын талашып аткандан кийин элибиз бар.
элибиз бар, коомубуз бар, журтубуз бар дегендей. Поэтому анан мен деле эми мен айтып атам го, баягы ушул жашка жеткенден кийин мен мурун көп аны көп мындай көңүлгө алчу эмесмин, бирок конечно баягы аркы беркилер бар, так что мени сатып да ала албайт эч ким и жок да кыла албайт. Мен өзүмдү өтө ишенимдүү сезем и өзүмдүн сөзүмө жооп берем и өзүмдүн келечегиме дагы мен жооп берем. Жаткан Марал радиосунун кече бүгүн эртең программасы, биздин студиянын мейманы саясатчы Эдил Байсалов. Эдил мырза, көп саясатчылар менен жакын алакада жүрдүңүз. Азыр болсо айрым саясатчыларды катуу сындап, мындай чучугуна тие турган сөздөрдү айтып атасыз. Бүгүн кайсы саясатчы менен жакын мамиледесиз? Же саясатта достук дагы, кастык дагы жок деген принципти колдоносузбу? Мен кыргыз эли менен досмун. Кыргыз элиме кызмат кылам и акыйкаттык, чындык и улуттук кызыкчылык мына биздин досубуз ошол. Анан кимде ким ошол жолдо, ошол күрөштө кол кабыш кыла турган, катыша турган болсо, ошолор менен биз мамиле түзүп иштешебиз. Мен өтө лояльный, дайыма мен өзүмдү бирөөгө бой көтөрбөйм эч качан. Мен дайыма иштейм. Анан бирок кандайдыр бир азыркы учурда бизде ушул жаш, биздин өтө мамлекетибиз да жаш, элибиз дагы азыр өтө көп жакырчылыкка эми батып, анан көп жерлерде бизде көңүл бурбай коет да. Анан бурганда дагы бизде жанагындай жаман көрүнгөндү жакшы көрүшпөйт да, мындай жаман көрүшөт. То есть азыркы учурда бир кээбирлер бар, эми Акаевдин заманында мыйзамдуулукту тебелеп элге каршы чыгып, керек болсо мына кээ бирлерди мен фамилияларын атабай эле коеюн, аксы окуяларына биз мына ошолордун таламын талашып жүрдүк. Мына 2002-жылы болду, анан кийин 2003-жылы болду. 2003-жылы биз Куран окутабыз деп мына биз канча жүрдүк. И ошондо бизге ушунчалык каршылык көрсөтүп, мына биз анда Абсамат Масалиевич бар эле, канча деген аксакалдар бар эле. Эми баягында карасам ошол кишилер борбордук аянтта туруп алып, аксы окуяларына деп багыштап Куран окуп атышат. Ошолор уялышпайт. Анткени же башка бир сен баягында ушундай кылдың эле 15 жыл мурун деп эстетип койгон киши жок. Же болбосо эстете турган киши дагы бизде туура эмес да, ошо менен дос болгусу келет, анан кыргыз элин сатат, акыйкаттыкты сатат, чындыкты сатат. А мен анте албайм. Мен ошолорго айттым: ай сен боончу эмес белең, сен боондай кылбадың белең, ай сен кечээ күнү эле боонуп жүрбөдүң белең. Мына мисалы мага азыр жакпайт Алмаз Атамбаевди, мына Акаев кетти, баардыгын Акаевдин мойнуна жүктөп коюшту. Акаевдин анан аялынын, андай тиги канча баласынын, калгандары баардыгы таптаза болуп чыга калышты. Баардыгы таптаза. Бакиевдер значит эң эле душман, эң эле калгандардын баардыгы апапака экен да. Азыр Атамбаев кеткенден кийин деле ошондой тенденция жүрүп жатат. Ага чейин эле башталбадыбы? Мына кечээ күнү эле жанында жүргөндөр, кечээ күнү эле бир колдон чаап оонтип биз менен айтышып, биз айта турган ушул сөздөрдү ошондо бизди ушунчалык кандай гана сөздөр менен айтпаган кишилер азыр кыйын киши болуп, керек болсо самый ярый антиатамбаевскийлер болуп калышты да. Анан мен деле эми мен көбүнчөсүн чукпайм, 99% мен эмне кылам, аларга алаксып же тиги эле элди алаксытып, бирок булар ошону менен пайдаланып атышат да. Бизде ошол мораль болуп калды. Биздечи бүгүнкү күндө макул Кыргызстанда мамлекеттик бийликке же аткаруу бийлигине келе тургандар үчүн же жогорку кеңешке барып отурам дегендерге мындай люстрация керек канда? Жок, люстрация кереги жок. Бизде просто элибиз мына мораль радиосу сыяктуу бизде ушул пресса ролун аткара албай атат да. Бизде ошол элибизге эстетип, анан таразалап, эми керек болсо чайнап
эстетип туруш керек да, дайымачы контекстке баруш керек. А баланча мурун мындай кылган, мурунча. А бизде бардыгы ошентип айта турган болсо, мындай бир ушакчы деп салышат, ушакчыга, ушакчылыкка действительно кетип калат. Мындай бир коомдук институттар болбой атат да. А бизде ушул саясатчылар кайра эле кайра тирилишет да көбүнчөсүчү. Мына мен таң калам ошогочу, мисалычы. Таң калам. Бирок мен айтып коем, мен жаман көргүлө, жаман көрбөгүлө. Мен бирөөгө жагынайын, же бирөөнүн үйүнө барып бир конок болоюн төрүнө отурайын. Же болбосо бирөөдөн бир кызмат сурап, же бирөөнүн артынан алданып эч качан мага алардын кереги жок. А макул, азыр кызматка чакырса барат белеңиз, сиздеги потенциалды пайдаланалы, мындай жөн эле сүйлөй бербе, ошол сүйлөгөнүңүздү иште көрсөтө билдип чек. Во-первых, менин сөзүм жөн эле эмес эч качан. Эми сүйлөп аткан сөздү ишке далилдеп эч. Ар бирөөсү кыргыздын элине пайдасына таламын талаш атам. Бул сөз менен керек болсо башкалгандары иш менен аткара албаган иштерди мен сөз менен. Сөзгө кыргыз элибиз дайыма сөздү барктап келген, ошон үчүн сөздү сиз сөзүбүздү жөнөкөй иш эмес. Сөз саясатта дайыма сөз, сөздөн башталат, жашоо дагы, саясат дагы, мамлекет дагы сөз менен курулат. Мына мен айтып коёюн азыркы учурда андай сунуштар боло турган болсо, кандайдыр бир шарттар менен, анткени мен деген азыр эле прямо эле мен баягыдай кыргыздардын катарына кирбейм. Папке күткөн же дагы бир эме күткөн, андай мага кереги жок. Андай мага кереги жок. Мен өзүмдүн кандайдыр бар, бирок ал ошол баягыдай белгилүү шарттар. Мисалы мен былтыр сиз жанагы кайра мага тийишип айтып атасыз, сен ошол баягында министрликке барганда ошону деңгээлиң жетпей койду депчи. Ошондо бир сөз калды, бирок мен сизге айтып коеюн. Ошондо мына менин министрим, мен замминистр. Замминистр деп сиз билбейсиз, ал эмне? Ал эчтеке кыла албайсың. Сен колуңдан эчтеке келбейт. Даже кагазга кол кое албайсың. Зам деген зам. Түшүнөсүзбү ошону? А менин жетекчим ошондо жанагы Суперинфонун кожоюну. Ошону Өмүрбек Чиркеш Стекебаев менден жогору коюп мага начальник кылган. Түшүнүп атасызбы? Мына ошол Кылыч Султанов анын начальниги, анын начальниги. А мен эмне көчөдөн келдимби? И анын начальниги Камила Талиева, вице-премьерша. Ал жогорку кеңеште отурган, бүт НПОлор талкалаш керек деп. А өзү келип алып, НПОлор аны СМС менен башкарышты. СМС менен башкарышты. И өкмөт жетекчиси Жантөрө Сатыбалдиев. Мына Dream Team деп коет. Ушул үчөөнүн мен значит, деңгээлине жете албай койдум да ушул үчөөнүн. Эдил мырза, сиз багы социалдык түйүндөрдө дагы, массалык маалымат каражаттарында дагы ушул укук коргоо, сот, көзөмөл органдарында түп тамырынан бери мындай жакшы мыкты реформа керек деп айтып келесиз да. Бирок бүгүнкү күндө биз ошонун өтөөсүнө чыга алдыкпы? Жасай алдыкпы? Бул өтө туура, аябай маанилүү бир суроо болду, актуалдуу. Мына анткени эртең дагы биз тегерек сөзгө чогулуп атабыз, бирок ошого чейин эле мына мен азыр келатып бир социалдык түйүндөрдү ачсам, Максуда Оморова деген бизде эжебиз бар. Ал да Акаевдин учурларында сот болду, Бакиев учурларында сот болду. Бул өтө Кыргызстанда бир 10 юрист болсо, ошолордун бирөөсү. Ошол киши жазып атат. Бул көбүнчөсү түшүнбөй калды. Ал таарынычы сөзүн жанагы Гүлчыхра деген кызы жумуштан алынып калып, анан ошонун таарынычын баягыдай айтты депчи. Ал андай эмес. Максуда Өмөрова жазган показанияда бул заявление катары кабыл алынышы керек. Мен талап кылам, бүгүндөн калбай мамлекеттик коопсуздук биздин органдарыбыз Индира Жолдубаеваны бүгүн камакка алынышы керек, арестке. Администрация президента да иштеген жана Манас Арабаев, анан жанагы фамилиясы жазылган жок, ГКНБда Алмаз деген. Мына ушул үчөөнүн аты мен сизге айтып коеюн, 5 жылдан бери ар бир кылмыш иште, саясий иштерде болобу, экономикалык майда чүйдө иштерде бүт соттор 100% адвокаттар бардыгы билет. Ушул үчөө чечет. Сот чечпейт, мыйзам чечпейт, конституция чечпейт. Ушул үчөө каалагандай
Бізде сот бейлігін дағы, өкімдерді да ұшылар чығару атады қырғыз еліне деп. Бұны біз мұрын шығыр ашып келсек, ұшақ қатар айтылып келсе, қандайдыр бір социалдық түйіндер осы, бүгін расмей түрді Максуда Оморова бір ғанша эпизод тұрменен тастықтап беріп атады ұшыл үші сот бейлігіне кейлігі шіп, қорқытып, жазалап, и қалғандарын қалған. Бұл бір әлі эпизод. Бірақ ұшының артында, мысалы, Қанат Исаевтің да іші, анкені Қанат Исаев жоғарғы кеңесте бұлардың фамилиясын атағанда, мына көрдіңіз ремне болды. Жөн жерден бір бандиттерге сөз сөйлетіп тұрып, бұны қамаққа алып қойды. Мен білмеймін ертең мен ремне болам. Бұлардағы мына мен азыр шығып баратқанда мені де қамап қойшы мүмкін. Біреусі ГКНБ, біреусі президенттің жанында тұрады, біреусі тегіл басқа прокурор. Ұшу үшіні біз қамап, қылмыс ішін қозғап, ұшулардың ішінің артында жанағыл Текебаевтың дағы іші, Мақсат Қонақұловтың да іші, Талғарбековтардың да іші, қанша деген Нариман Түлеев, Келдебеков, Садыр Жапаров, бүт бардығылардың іші ұшыл үші. Мен бұларды айтып отырмын, бұлар ұйышылған қылмысты топ. Бүгінден қалбай жазасын тарта бастаса керек, бірақ ұшуларды біз баяғы чуап бір эпизодынан бастап. Бұның арты ыдыраған да сіз көресіз. Ұшыл мәселелердің бардығын қазір мына мемлекет басшысы өзі бағы мен бардығы үшін ашықмын. Ұшындай білдірулерді жазғыла, әрбірін өзім қарап шығамын деп атады. Жеке өзіңіз бағы патриот қатары, жаран қатары қайырылып көрдіңіз бе? Жоқ, қайырлайын деген ой бар ба? Біріншіден біз әзірле шығып атады бұл Мақсуда Өмірованың қаты. Бұға чейін ұшақ қатары, бұға чейін жаңағындай сөз қатары айтылып келген. Бірінші жолы расми түрді жазу ретінде белгілі юрист тарауынан жазылып атады. Бірақ бұл көпшілік бұл қызы үшін баяғы тарын үшін жазып атады деп түсініп отыр. Жоқ, ал жерде қылмыс істерінің барлығы жазылып тұрады. Анан батыс мемлекеттерінде, демократиялық мемлекеттерінде сіз адам баласын өлтіре тұрған болсаңыз, жазасы қанша? 15 жыл ба, 20 жыл. Бірақ бұл жерде жалпы мемлекеттілікке, ақиқаттыққа қол көтерген, ошоға шек келтіргендердің жазасы 10 есе қатырақ болады. Анткені бұл ошол арқылы бұлар бүт мызамсыздықты, бүт мемлекеттілігі үсті жоққа шығарып жатады. Ошондықтан мен дағы бір жолы ұшыл жерде радио арқылы қайрылам. Біздің ұлттық қауіпсіздік комитетінің жаңа жетекшілігіне бүгінден қалбай қамаққа алынушыларын алып, Мақсуда Өмірова Фейсбукта жазған показаниясы бойынша реакция қылып, бұны қылмыс ішін қозғаусын. Индира Жолдыбаева, Манас Арабаев, анан жана ГКНБ-дагы Алмас деген булардын үчүнчү подельниги жоопко тартылышын талап кылам. Рахмат, бүгүн тилекке каршы уақыт аяктап калды. Сизге ыраазычылык билдирем. Студиянын мейманы саясатчы Эдил Байсалов болду. Кече бүгүн эртең программасын жыйынтыктайбыз. Ал эми Марал радиосу өз уктурууларын уланта берет.